Кыргызстанга гуманитардык жардам катары келген вакцина ташуу үчүн сегиз авторефрижератор жеткирилди. Транспорттук каражаттар вакцина жана иммундаштыруу боюнча глобалдык альянс тарабынан берилген жана ЮНИСЕФтин ченемдик документтерине ылайык сатылып алынган. Бөлүштүрүү планына ылайык, транспорттук каражаттар оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөөнүн жети облустук борборуна бөлүштүрүлөт жана бир унаа улуттук иммунопрофилактика борборуна берилет. Айта кетсек, ВИГА альянсы Кыргызстандын өкмөтүнө 2001-жылдан бери накталай каражаттардын жардамы менен бир катар программалар боюнча, анын ичинде иммундаштыруу кызматтарына көмөктөшүү, коопсуз инъекцияны колдоо, вакцинаны жайылтуу үчүн грант берүү жана саламаттык сактоо системаларын чыңдоо боюнча колдоо көрсөтүп келет. Жакшы иш чара болуп атат, себеби дегенде буга чейин мындай авторефрижераторлорду көптөн көп күткөнбүз, анан ошол күнүбүз да мына бүгүн келип атат. Мындай авторефрижераторлорду биз ушул жана эмдөө иштерине керектелүүчү вакциналарды ушул биздин Нарын облусунун райондоруна жеткиргенге жана муздак чынжырын сактоо менен жеткиргенге абдан жакшы шарт түзүлүп берилип атат.